Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан бир туугандар, амансыздарбы? Жакшы кабар, бирден лайк басып, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Буюрса, мына Кудайберди тууганыбыз ноябрь ичи, ушул ай ичи акырына чейин 30 пайыздык арзандатуу башталды баардык стоматологиянын кызматтарына. Анан негизи эле бул айдан сырткары ар жума, жуманын урматына 30 пайыздык арзандатуу. Ошол Исадан көрдүм эле, Кыргызбайдан көрдүм эле деп жазып, байланышып келип, тиштерге кам көрүп кетиңиздер. Ассалому алейкум. Ассалам. Иштериң жакшыбы, иштеп атасыңбы? Буга чейин тартып кеткенбиз, арзандатуу болуп, көптөгөн мекендештер келип алдырып салдырып кеткендир эми. Ооба, полный бир. Канча жылдык стаж бар, эл менен амандашып кенен маек кылалык. Ассалому алейкум, Москва шаарындагы мекендештер! Ушул Иса досубуздун каналы Кыргызбайдан келдик десеңиздер, ушул ай ичи до конца месяц 30 пайыздык арзандатуу кылып беребиз. Өзү досум айткандай, андан сырткары, ушул айдан сырткары деле каждый жума күндөрү, жуманын урматына 30 пайыздык арзандатуулар бар. Анан негизи стаж, досум, өзү сен тартканга деле 2 жыл болуп калды да, 5 жыл болду да. 5 жыл болуп. 5 жыл болду иштегенибизге. Кандай кызматтар көргөзөсүң? Бизде баардык кызмат бар стоматология боюнча. Брекет. Тиш алуу, брекет, имплантация, чистка, пломба, лечение, баардык кызматтар бар. Брекетти бир жагына коюу канча, бир эми примерно канча болот экөө мисалы? Брекет эң арзаны металлический брекет деп коет. Бир челюстка 30, эки челюстка биригип 30 000 болот да. Арзаныбы? Эң арзаны. Ошону если сенден келе турган болсо, ушу 30% кылып беребиз да. Ошондон 30% арзандатуу болот. Эми ар кимге ар кандай да. Мисалы үчүн, 30 пайыздык арзандатуу болгондо эле бирөөнүн тишине эми 100 миңдик акча кете турган болсо, 30% болгондо 70 000 болуп калат да. 30 000 эле бирөөнүн айлыгы да бирок азыр. Туура, жакшы эле арзандатуу болуп калат. Тиш алууга дагы, тиш салууга дагы, пломба болобу, брекет болобу, баардык нерсеге 30 пайызга арзандатуу бүгүндөн башталды. Ушул ноябрь 2024-жыл, ушул ай ичи полный ушул арзандатуу болмокчу, туугандар. Андыктан чалып байланышыңыздар. Буга чейин тиш алдырып, тиш салдыргандар болгон болсо, кызматы боюнча комментарий жазып койсоңуздар болот. Иштерине ийгилик каалайбыз. Мынакей досубузду, иштериңе ийгиликтүү болуп, мына элдин батасын алып жүрө бер. Дагы бир өзгөчөлүк кылсак бир эки адамга пломба сломба бекер кыла койсок, кандай дейсиң? Бир ким ошо сенден көрүп деп жазылып, ким үч адам алып келген болсо. Үч адам алып келсеби? Алып келген болсо, ошонун эмне кызматы болсо, эми бир тишин бесплатный кылып. Бир тишини бекер кылып бересиң, сүйлөшөсүң анан. Сүйлөшөбүз. Туугандар, мынакей, ар дайым ушул подписчиктер үчүн өзгөчө кылалык деп сүйлөшөбүз. Ишиңиздер ийгилик, эч качан оорубаңыздар, тиштер ооруп калса, Кудайберди кайрылыңыздар. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.